Жакын арада генеральный прокурор менен Канычбек Кыдыршаевичтин каршылашын көрөсүңөр, тирешин көрөсүңөр. Аларды да чалып атат. ГКНБ граждандарды уксун деген мыйзамга ген прокурор көчөгүнө каршы чыкты, ген прокурор каршы чыкты. Эми Адахан Кимсанбаевич өзүбүздүн коллегабызды монтип алып келип, шашылыш түрдө берген атабыз. Талаат Турдумаматович, сиз да куугунтук көргөнсүз, Исхак Абсаматович да куугунтук көргөн, жаткан. Ажобуз да, абабыз да, Камчыбек Кыдыршаевич да жаткан. Мындан бир сабак алабызбы же жокпу? Пандоранын ящигин ачпагыла. Протокол боюнча эртең бирөөлөрдүн башына тиет ошол. Садыр Нуркожоевич, дагы бирөөлөр алып баратат бир жака, ишенбеңиз, протокол чатак. Рахмат.